Bugün tünde Ortosay bazarında çıkan ört toluğu menen öçürüldü. Özgöçe Kırdaaldar Ministerliginen kabarlaşkanday ört tuuralуу маалымат 9 ноябрь түнү 12:00 чамасында түшкөн. Базарда чыккан тилсиз жоону өчүрүү үчүн өрт өчүрүүчүлөр чыгып, саат 2:16 өрт чектөөгө алынган. Эрте менен саат 8:55 өрт толугу менен өчүрүлдү. Алдын ала маалымат боюнча 1,8 000 чарчы метр жер күйүп кетти. Кырсыктан жабыркагандар менен каза болгондор жок. Учурда өрттүн чыгуу себептери такталууда. Эки кабаттуу деп айтсак болот, анткени чоң имарат экен, производственный. Bir jarımı iki kabattuu bolup bayağı kampalar eken, ikinci jarımı bolso bu jerde bayağı tigüçü sektör bar eken, al bolso yarustarga bölünüp ketken da. Anan ошо имараттын чатыры күйгөн, тигүүчү цехтин экинчи ярусу күйгөн. Андан чыгары өрт баягы сыртынан чыкканына байланыштуу ошо имараттын чатырына баягы жайылган да.